Үчүнчү сабакка келип жеттиңиз. Бүгүн фактылар, пикирлер жана чечмелөөлөрдүн айырмасын үйрөнөбүз. Элестетип көрүңүз, базарга келип, алмаларга көзүңүз түштү дейли. Айрым соодагерлер "Бул алмалар таттуу" деп жатса, кээ бири "Бул алмалар кычкыл", дагы башкалары "Бул шаардагы эң ширин алмалар" деп ишендиришүүдө. Бирок кимисине ишенебиз? Бул жерде үч нерсени айырмалай билүү маанилүү. Факт — бул текшерилген чындык. Пикир — бул жеке баалоо же табит. Чечмелөө — бул фактыны белгилүү бир маани же тыянак менен берүү. Биринчи, алма таттуу, ширин деген сөздөр сатуучунун пикири экенин эске алуу керек. Пикир — бул дайыма жеке баа же табит. Сатуучунун пикирин факт менен тастыктоо керек. Факт — текшерип же таразалап көрө турган чындык. Сатуучунун пикирин алма кайда өскөнүн сурап, даамдап көрүп текшересиз. Анан ошол фактыны белгилүү бир маани же тыянак менен берип чечмелейсиз. Факт, пикир жана чечмелөөнү жакшыраак айырмалоого ар бирин кененирээк карап чыгалы. Фактылар — текшериле ала турган нерселер. Мисалы, алмалар Ысык Көл облусунда өстүрүлгөн же бүгүн абанын температурасы 33 градус дегендей. Фактылар документтер, сүрөттөр, башка маалыматтар сыяктуу далилдер менен ырасталат же төгүнгө чыгарылат. Пикирлер болсо көбүнчө далилдерге эмес, ар адамдын жеке кабыл алуу сезиминен гана көз каранды нерселер. Мисалы, "Бул эң ширин алмалар", "Жаңы кино начар эле экен" дегендей. Ар адамдын жеке пикири ар башка болушу мүмкүн, ошондуктан аны талаша албайсың. Чечмелөөлөр — бул фактынын сиздин кабылдооңузга таасир эте алган түстө берилген мааниси. Мисалы, факт: шаарда жаңы завод курулду. Мунун биринчи чечмелениши заводдо 500 жаңы жумуш орду түзүлөт болсо, экинчиси завод экологияга зыян тийгизет деген сыяктуу боло алат. Завод курулганынын өзү факт, калган бардыгы бир эле окуяга карата ар башка көз караштар. Факт, пикир жана чечмелөөнү айырмалоо эмне үчүн маанилүү? Көп учурда жаңылыктарда ушул үч катмарды аралаштырып жиберишет. Мисалы, мэрия шаарда дарактарды кыйып, шаардыктардын турмушун кайра буза баштады. Бул факт сыяктуу угулганы менен, чындыгында түрдүү чечмелөө. Болгону кимдир бирөө "Дарактар кыйылып жаткандыктан шаардыктардын турмушу начарлап жатат" деп тыянак чыгарып алган. Факт, пикир жана чечмелөөнү айырмалоодо адашпаш үчүн биринчи дайыма "Муну текшерсе болобу?" деп суроо салыңыз. Эгер текшере алсаңыз, демек, ал факт. Экинчи, мыкты, өтө жаман, начар, укмуштуудай деген сыяктуу пикирлердин сөз маркерлерин байкай жүрүңүз. Жана үчүнчү, окуяны жана ага карата кандай ой пикирлерди айтып жатышканынан ажырата билиңиз. Азаматсыз, сабак бүттү. Келерки сабакта бир караганда чындыктай сезилген жаңылыктарды текшерүүнүн ыкмалары менен таанышабыз.